И баса, мен силерге бир нерсе, бир маанилүү нерсе айтам деп унутуп калыптырмын. Бүгүн бетиме SPF сүйкөп, тональный креми жок эле көчөгө чыккам да. Анан мынтип машинадан күзгүдөн карасам, бетимде жанагы кара тактар аябай көп болуп кеткен да, бетим абалы аябай начар болуп кеткен. Анан баягы Айнура эженин, Айнура Сагынбаева эжекенин продукциясы менен колдонуп аткам да. Азыр жарымысы тиги жакта экен. Ондо умывашкасы менен жуунуп атам эртеден кечке чейин, анан тоник, анан кечинде болсо отбеливающий же болбосо увлажняющий крем чередовать этип колдоном да. Анан могу маска, это вообще чудо маска экен. Ушул маскасын колдонуп, и күндүз болсо SPF касы бар, анан кол креми бар, ошолорду колдонуп атам. Результат шикарный, кыздар. Вот действительно, мен силерге айтып атам, Айнура эже мага төлөп берген эмес, мен силерге чын.